Ассалам алейкум, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, бизди Кыргызстандан көрүп аткан бир туугандарыбыз. Бүгүн Москвада жагымдуу, жакшы маанайда кыргыздар ак калпактарын кийип, мынакей Кремлдин алдында кыргыздын желегин көтөрүп, биздин концертке келе жаткан мекендештерди тосуп, жол көрсөтүп турушат. Баарыңыздарды ушул концертке чакырабыз. Азыр 2 сааттан кийин концерт башталат. Бул жер, өзүңүздөр көргөндөй, мынакей метро библиотека имени Ленина. Ушул жерден, мына метродон чыкканда эле оңду көздөй кетесиздер. Оңду көздөй кеткенде мынакей Кремльди көрүп атасыздар. Кремльдин ушул оң жагынан тепкичтен түшүп барып киресиздер. Азыр саат 5те киргизип баштайт. Азыр аксакалдардан эки ооз сөз угуп коелу. Салам алейкум, кандайсыздар? Жакшы, рахмат. Эки ооз сөз. Урматтуу жердештер, баардыгыңызды концертке чакырабыз. Элибизди колдогон, сиңдибизди колдогон келдик баарыбыз. Бул биз үчүн чоң сыймык, андыктан баардык жердештерди биздин колдоого чакырабыз. Метронун оозунан тосуп алабыз, келиңиздер. Биз тоодогу элденбиз, аппак карлуу жерденбиз. Оюн күлкү шат менен бүгүнкү Самара Каримова эжекенин концертине келгенбиз. А, баракелде, баракелде. Кудай буюрса, бүгүн концерттик маанай жакшы, байкелер, эжелер позитивдүү. Баарыңыздарды концерттен күтөбүз. Учурашпаңыздар. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Биз атайын Кыргызстандан келдик. Буюрса, концерт жакшы. Кыргызстандан келдиңиздерби Мен концертке? атайын Кыргызстандан келдим. Өзүңүздү тааныштырып коесузбу? Менин атым Руслан. Руслан, жакшы азаматсыздар. Учурашпаңыздар. Ассалам алейкум, жалпы кыргыз элим! Бүгүн аябай жакшы концерт, жакшы күн, баарыңыздарды күтөбүз. Кана. Ассалому алейкум, урматтуу Москвадагы мекендештер, жалпы Москва шаарынын эмгектенүүчү кыргыздар жана ошондой Кыргызстандан келген коноктор, баарыңыздарды бүгүнкү концерттен күтөбүз. Концерттин деңгээли аябай сонун болот. Эгерде адашып таппай жатсаңыздар, метродон чыксаңыздар, биз калпакчан жигиттер. Кана, кайсы? Ушул выходдон чыкса, Метронун аты? Библиотека имени Ленина. Ушул жерден чыкканда төртүнчү выходдон. Төртүнчү выход, э? Төртүнчү выходдон чыккандан кийин биз баарын тосуп алабыз. Мына, буюрса, ушул залда сонун концерт өтөт. Баарыңыздарды күтөбүз. Келиңиздер, сүрөткө түшүп алалы. Жакка карап туруңуздар. Туугандар, бүгүн биз үчүн сыймыктуу күн. Кыргыздын таланттуу кызы Самара Каримова ушундай Москванын борбору, Москванын жүрөгү болгон Кремлевский дворецте концерт берип жатат. Калпак нормально. Салам алейкум, кыргыз элим! Бүгүн Кремльде, буюрса, кыргыздар кыргыздын желеги желбиреп, кыргыздын кызы обон созот, кудай буюрса. Баарыңыздарды күтөбүз. Көп эле, 20дан ашык. Мынакей, кире беришин да көргүзүп коеюн, туугандар, каягынан кириш керек экен, э. Мынакей. Мына ушул жака киресиңер. Метродон адашпаңыздар. Моховая 16 машина менен келгендер, метро менен келгендер библиотека имени Ленина. Мына ушул жагынан киресиздер. Бөлүшүп коюңуздар, анча мынча таппай жаткандар таап келип алсын. Саламатсыздарбы, кандайсыңар, жакшысыңарбы?